Ассалому алейкум, урматтуу Москвада мекендештер, амансыздарбы? Сиздер менен кайрадан эле Москабар. Москабарда бүгүн өзгөчө бизнесмендер үчүн куш кабар, туугандар. Эгерде сиздер чайхана ачып же чайхананы чоңойтоюн деп өзүңүздөргө пландаштырып жүрсөңүздөр, анда өтө чоң мүмкүнчүлүк бар азыр. Себеби бир чоң чайхана жабылган, ошонун толук ички жабдыктары, оборудование толугу менен сатылат. Айта кетсек, көрүп турган складда мына эки склад жыйылып турат. Учурда чайхананы толук иштеп кетүү үчүн баардык оборудование бар. Чоң чоң оборудованияларды айта кетсек, бул жерде вентиляционный мотор бар үч штук, печка эки штук, самовар бар, мебелдер бар, комплект полный, морозилкалар бар, холодильник, жабык витрина холодильник жана жабык холодильник бар. Андан сырткары менюлар бар. Мына менюларды бир катар көрсөтө кетейин, азыр иш учурунда кандай болушуну. Мынакей менюлар турганда мындай жанып турат, өзүңүздөр билесиздер, баягы чайханадагы менюлар. Мынакей өтө сонун. Дагы, туугандар, мангал бар, мойка, водяной фильтр, нержавейка столдор бар алты штук, зонт бар, ачыла турган зонт бар баягы летний верандага. Ушунун баарыны сатышат. Демек, эгерде чайхана ачамын деген туугандар болсо, алып эле ушундай коюп эле иштетсеңиздер боло берет. Баардык жабдыктар бар, посуданын түрү менен бар дейт. Кыскасы, толугу менен бир чайхана экен да. Ашыкча издеп отурбайсыз, ушундай коюп иштете бересиздер. Баарыгы иш абалы жакшы дейт. Иштеп турган жеринен чогултуп келип, ушул складка, азыр складда турат экен. Реальный алуучу болгон болсо, реальный алуучуга келип көрүп, ушул жерде көрүп кетсе дагы болот дейт, туугандар. Андыктан экрандагы номерлерге жазып, чалып, сүйлөшүп, убактысын дагы келишип, дарегин тактап, сүйлөшүп кетсеңиздер болот, туугандар. Туугандар, анан баасын айта кетейин. Баасыны 1 200 000 дейт. Реальный кардар болсо, сатып ала турган адам болсо, ошол на месте сүйлөшөбүз дейт. Бул өтө чоң чайхананын вывескалары менен, даже чайхана деген баягыдай объемный буквалары менен, кыскасы, ички тышкы интерьер, столовый жабдыктары толугу менен сатылат экен, туугандар. Жанып турган буквалары, чайхана деген буква, 24 деген жазуусу менен, ошолору менен толук сатылат дейт. Андыктан, туугандар, эгерде бизнести пландап жүрсөңүздөр, анда чалып, сүйлөшүп, макулдашып алсаңыздар болот. Баарыңыздардын ишиңиздерге ийгилик, аман болуңуздар, туугандар.